үкмөт башчы Темир Сариев отставкага кетет. Бул боюнча президенттин да маалыматы бар. Мындай билдирүүнү үкмөттүн кезексиз жыйынында Темир Сариев өзү жарыялады. Анын айтымында кызматтан кетүүсү акыркы убактагы саясий кырдаалды турукташтырарын жана жогорку кеңеш менен үкмөттүн ортосундагы пикир келишпестикти жөнгө салат деп билдирди. Жыйында Темир Сариев өкмөттүн азыркы курамы менен жасалган негизги делген иштерине да токтолуп өттү. Ошондой эле кийинки келе турган жаңы өкмөттүн курамына ийгилик каалады. Белгилей кетсек, Сариев бир жылга чукул премьерлик кызматты аркалаган. Өзүмдүн баардык тажрыйбамды, билимимди жумшадым. Албетте баарыбыз биргеликте көп нерсени ишке ашырдык. Бирок аткарылган иштер үчүн, аткарылган айрым үмүттөр үчүн элимден кечирим сурайм. Биз жетишкен ийгиликтер элдин энчиси элибизге кызмат кылсын. Аткарылган максаттар алдыдагы жолубузду узартат, аша турган ашыгыбызды бийиктетет. Мага үмүт артып, ниеттеш болгон түзөтүштөргө ыраазымын. Алмазбек Атамбаев Индиянын президенти менен премьер-министрине Керала штатындагы өрткө байланыштуу көңүл айтты. Мамлекет башчысы курман болгондордун туугандарына жана жакындарына терең кайгыруу менен кайрат айтып, бул каргашада жабыр тарткандардын бардыгы тез арада сакайып кетсин деген тилегин билдирген. Эске салсам, 10 апрелде Индиянын Керала штатында сыйынуучу жерден чыккан өрт 100 ашык кишинин өмүрүн жалмап, дагы 200 киши жарат алган. Маалыматтарга караганда өрт индуисттик фестивалда колдонууга пландалган пиротехник касакталган кампадагы жарылуудан чыккан. Өрт храмды толугу менен жок кылды. Ишенал Арабаев атындагы жогорку окуу жайдын жатаканасында өрт чыкты. Тилсиз жоо имараттын 80 чарчы метрге жакын жерин жабыркаткан. Окуя болгон жерге өрт коопсуздугу кызматынын өкүлдөрү келип, 40 мүнөт аралыгында өчүрүп үлгүрүшкөн. Тилсиз жоо окуу жайдын 8-чи кичи райондагы Чалдыбар 91А дарегинде жайгашкан жатаканасында чыккан. Өрт тууралуу маалымат саат 11:55 келип түшүп, кырсык болгон жерге бир өрт өчүрүүчү унаа менен бир шаты жөнөтүлгөн. Учурда келтирилген чыгым менен өрттүн себеби тактала элек. Аталган жатаканада ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген Көз Азиз 2 кыз жашагандыктан өрт электр шаймандарын өчүрбөй калтыруудан болсо керек деген божомолдор айтылууда. Кырсыктан 19 адам жаракат алып, ооруканага жеткирилди. Алардын арасында жаш ымыркай да болгон. Келген маалда биринчи этажда бир бөлмөсү катуу өрт чыгып атыптыр. Биздин маалдар сразу шыр эле жең тартып суу беришти. Андан тышкары дагы адам куткаруу иштерин аткарышты. Патрулдук милиция кызматкерлери ошо участковыйлар, ушул райондун участковыйлары тез жардам расчеттору келди. Өлкөдө бензиндин баасы өсө баштады. Нефти трейдерлер ассоциациясы билдиргендей, бүгүнкү күндөн тарта күйүүчү майлы учу майларга баа 1 сомго кымбаттаган. Жалпысынан баалар күйүүчү майдын АИ-80, АИ-92 жана дизель майына карата жогорулаган. Ал эми АИ-95 үлгүсүндөгү бензиндин баасы 50 тыйынга өстү. Нефти трейдерлер бул көрүнүштү Орусиянын мунай иштетүүчү заводдору бааны 10-15% көтөргөнү менен түшүндүрүүдө. Учурда Бишкектеги Газпром май куюучу жайында бензиндин АИ-92 үлгүсүндөгү баасы 34 сомдон, дизель майы 31 сомдон сатылууда. Бишкектин айрым жерлеринде 5 күнгө газ өчүрүлөт. Газпром Кыргызстан ишканасы тараткан маалыматка ылайык, Google Trot 11 апрелден 16-сына чейин ала тоо жаңы конушунда, Новопавловка кыштагында жана автомаш радиатор ишканасында убактылуу берилбейт. Ишкана мындай кадамга оңдоп түзөө иштеринен улам барып жатканын кошумчалаган.